болуп атат дагы эле. Кыскасы мен жеңилдим. Себеп дегенде паспортты Эмил Жамгырчиев урдап кеткенден кийин мен Дубайдан только өзүмдүн гана мамлекетиме чыга алат. Ошол себептен эми күрөштө бирөө жеңет, бирөө жеңилет. Жеңип алганы жеңилгенин келекелейт дегенде жеңилгенин дагы билиш керек. Мен капканга түшүп калдым. Ошол себептен барганга аргасызмын. Анан урматтуу мекендештер, мындай эки Эмил аттуу Кыргызстандын жарандары тууралуу сөз болот да. Биринчи Эмил Жамгырчиев тууралуу мен акыркы түз эфиримде айткан сөздөрүмдү ар ким ар кандай түшүнүп алыптыр. Ошолорго жооп берип коюп, кыскача анан Эмил Жайчиев байке өтөйүн. Мындай болуп калды. Ошо мен айткан сөздөрүмдү кээ бирөө туура эмес түшүнүп алыптыр. Ошол учурда мени акча алып алды, акча алган деп каралоолор жүрүп атат. Мен эчкимге эч канча акча карыз эмесмин. Фейктер ушинтип атат. Ооба, чын эле 1-2 миң доллар анча мынча карызым бар деп айткан сөзүмдү өзүмө каршы колдонуп атышат да. Мекендештер, эми адам болгондон аласы береси бар. Урматтуу мекенештер, чет жерде мыйзамдарды сактаңыз, документтериңиздерди толуктаңыздар. Россияда каттоого туруу, регистрация, продление, Сахаровага карточка, трудовой договор, кара тизмеден текшерүү, ННН, СНИЛС, ОМС, ТМС, башка тилге которуу, документтик иштерде кандай көйгөй жаралса жардам беребиз. Анан да бизде кирди чыкты кызматы бар. Толук маалымат алуу үчүн +7903 107 30 41 номери аркылуу байланышыңыз. Марсель мырза жооп берет. Эгерде Эмил Жайчиев, Эмил Жамгырчиев экөөнүкү тең жыдан башталат экен, адаштырат го. Туура барон мырза. Эмил Жамгырчиев Тилекмат тике биз оппозиция бириктик. Анын ичинде Равшан Жээнбеков бар, Алтынбек Сулайманов бар, Канат Исаев бар, Атамбаевдин командасы бар, көптөгөн бизнесмендер бар, оппозиция бириктик. Бирок сен менен байланышка баары чыккандан коркуп атат. Матраимовдун агасы бар, Искендер Матраимов, ага да жолуктум. Оппозиция сага чыккандан коркуп атат. Баарыбыз текшерүүдөбүз, тыңшоодо болуп атабыз. Мен атам ооруп атат деп шылтоолоп чыгайын. Экөөбүз жолугалы Дубайдан деди. Мен ишендим да. Дубайга келгенден кийин отчет катары чыгаруудам. 7300 доллар чогулду туугандар. Мен сиздерге сөзсүз түрдө 30 декабрь 2024 жылга отчет беремин. Махабат, сен эмбанктын эмне деп чыгат? Сен өзүң ОЗК айтып келсең, 0554 00 7084 эмбанк номери Махабат Б деп чыгат. Ушундай кайрымдуулугуңуздардан токтотпоңуздар, аябай чоң бир жардам кылдыңыздар бунусунда. Сөзсүз түрдө бүгүн көрүп турган болсоңуз, анда терминалга барып туруп эмбанкты тандап туруп ушул кыз ОЗК айтып берди сиздерге. Ошол эмбанкка өзүңүздөрдүн ыхсаныңыздарды салып, сөзсүз түрдө жардам кылып кетсеңиздер аябай жакшы болот. Урматтуу бир туугандар, кайрымдуулугуңуздарды токтотпостон бүгүн көрүп турасыздарбы? Мына ушул кыздын акыбалы мынакей караңыздарчы. Боорунан ушундай суюктуктар чыгып, альбикакоз деген диагноз коюлган. Индия мамлекетине пересадка үчүн 40 000 доллар керек эле. Азыркы учурда ушул кызга деп сиздердин аркаңыздар менен 7300 доллар чогулду туугандар. 32700 доллар калды. Атыңыздар түшүп атат. Эжекебиздин Сбербанкы Замира Ч деп чыгат. Эжекебиз өзү донор болгонун атат. Азыр мен сиздерге атап өткөн реквизиттерге өздөрүнүн реквизити, өзүңүздөрдүн ыхсаныңыздарды салып которуп кетсеңиздер болот. Кайрымдуулук кылган ар бир адамга Аллахым ыраазы болгон болсун. Ошол атайын барып, зерикпестен барып терминалга өзүнүн эмбанк приложениясы аркылуу которгон жана ошондой Сбербанктан чет өлкөдө которгон мекендештерибизге Аллахым ыраазы болсун. Эки дүйнө бактылуу болуңуздар. Ушул кыздын ден соолугу үчүн деп өзүнүн кызымдай көрүп которуп жаткан инсандарга экеселеп Кудайым сиздерге соопторду берсин. Садыр Жапаровдун баласы, кичүү баласы Англияда окуп атат. Ал Максим Бакиевде барымтада калган. Ошол себептен аны как заложник катары аякта калган. Кыргызстан баарыбыз Максим Бакиевдин заложенине түшүп калабызбы? Ошо Максим Бакиевдин айтканын Садыр Жапаров кыла берсе,
унчукпай отура бермек белек. Укук коргоо органдары 2 сыйра 3 сыйрадан бизнесмендерди кысып атат, акчасын алып атат. Садыр Жапаровдун агасы, Сабыр Жапаровдун баласы Азат деген ушул Дубайга чейин келип товарларды алып кетет. Аны акчага сатып албай алтынга бартер кылат экен. Алтынды ит бекер баалап туруп ошого алмаштырат экен товардын баарын. Алтын менен соода кылат экен дегенде мен ишендим, ооба, ишенгеним туура эмес болду, бирок ишендим. Биз тез аранын ичинде баарыбыз биригип спонсор таптык. Сен келишиң керек срочно деди. Анан мен башкаларга связьга чыгып, байланышка чыксам, аларга тилек менен байланышып атасың деп телефондору баары тынчоодо болуп атса, илинип калбасын деген жакшы ой менен ал Эмил Жамгырчиевди сүрүштүрбөй келип алганым чын. Анан ушундай капканга түшүп калдым. Паспортун урдап кетти. Эми бияктын мыйзамы боюнча паспортум жок, мен өзүмдүн гана өлкөмө бара алам. Ошо менен менин саясий күрөшүм токтоду. Жеңилүү ызасы менен. Мени анчалык ар кимге каралатпасаңар дагы баары бир мен жеңилдим. Ошол себептен башка арга жок болуп турат. Бул биринчиден, экинчиден ошол Эмил Жамгырчиев экөөбүз чогуу отелде бир номерде отурганда интернет булактарына Матраимовду бошотту деген маалымат чыкты. Анан бул атайын бошотулду элдин наразычылыгын күчөтүш үчүн, бул деген Азербайжандан киллер жалдады деген камалбады эле. Ошол киллер жалдаган боюнча статья жокко ушундай сөздөрдүн баары айтылган. Экөөбүз чогуу отурган жерде интернет булактарына чыкты Темирлан Султанбековдун камалышы боюнча. Бул дагы план боюнча деп мени ишендирди. Ушунун баары болуш керек болчу. Буюрса тике жакшы болот. Ушундай сөздөр болду дагы. Ушул сөздөр сүйлөп 1-2 сааттан кийин шашылыш түрдө билети 15 ноябрга болсо дагы 14 ноябрда шашылыш учуп алып кетип калды. Ал кеткенде мен паспортум жок, таппай калдым. Ошонун астында эле паспорт көп жерде биякта керек болот экен. Ошол жатаканада дагы, мейманканада да керек болгон. Мен ошол көрсөтүп мейманканага барсеткама салган болчумун. Андан башка эч ким жок. Анан ошондо мен азыр ойлоп атам да, жок дегенде бир тамчы адамдык сапаты болгондо Эмил Жамгырчиевдин телефондору ар жакка коюп мага шыбырасы болмок да. Тике мен кылтакка илинип калгам. Ушундай кылганга мажбур болуп калдым. Сени паспортуңду урдап келген, мында тапшырма бар. Ошону мен урдатпай такыр паспорттун койнуна калтып жатып алды деп айтып барайын деген сыяктуу бир сөздөрдү деле айтса болмок. Жок дегенде мен ата-энемди, бала чакамды аяса болмок да. Макул, мен кармалсам эми көп болсо Имамидин Ташев көргөн кыйынчылыкты көрөрмүн. Дагы башка ондогон биздин камактагы жарандар көргөн кыйынчылыкты көрөрмүн. Болгон ата-энең, бала чакаңды аяйт экенсиң да. Бирок азыр мени Кыргызстанга кайтуудан башка аргам жок калды. Жаңы кошулгандар айрым суроолорду эфирди башынан көрсөңөр, суроолорго жооп табасыңар. Анан Эмил Жамгырчиев боюнча ушундай кеп, кыскасы калганын билесиңер. Анан жанагы акча тууралуу мекендештер, акчаны мен өзүмө иштетким келсе, жана айрымдар айтып атпайбы, сага акча бере тургандар Америкага деле барып бермек да депчи. Мен өзүмө иштетким келсе, Америкага алдырып алып акчаны, аяктан бизнес кылып, трак айдап, трак алып бизнеске салып жүрө бермекмин. Оппозицияга керек болуп атат акча. Жөө жүрүш кылганга, ошол бир саясий кадамдарга, оппозициянын кыймылына каражат керек болуп атат деген үчүн келгем мен. Акча үчүн келдиң деп атат кээ бирөө. О, акча үчүн келдим, бирок акча оппозицияга керек болуп атат деген үчүн келгем. Түшүнүп атасыңарбы? Ал акчаны алып экөөбүз бөлүп алабыз деген сөз болгон эмес. Ошону түшүнгүлө.
Анан эч качан мен 2 Эмилден тең акча сураган эмесмин. Азыр Эмил Жайчиевке дагы келебиз. Бияқта айрымдар түшүнүп алып, жалаң акчага байланыштырып, анан дагы бир нерсени баса белгилеп коеюн. Бул жалаң жана Эмил Жайчиевди дагы акча берип мен алданып калгам деп айттырып атат. Возможно, арыз жаздырып, бул жактан мени саясий иш боюнча иш козгоп алдыра албай коюшуп, эми алдамчылык беренеси менен иш козгоп алдырганга аракет кылып жаткан болушу мүмкүн. Ушундай урматтуу мекендештер. Эми Эмил Жайчиев деген агабызга өтөлү. Эмил Жайчиев деген агабызга өтөлү. Эмил Жайчиев Илгиз Шаменовго кайрылуу пост жазыптыр. Анан азыр эле көрдүм, Супер ТВ YouTube каналга дагы интервью бериптир. Атайын интервью бериптир. Ошолорго мен жооп берип койбосом, бул жакта абдан чуулгандуу кечке эле акчага мени байлап атышат да. Аябай таң калып, менин кармалбай калганыма баарын билип туруп, анан өздөрү чыгарып ийген ушундай депчи. Эгерде Эмил Жайчиев Москвадан жолуктук деп атпайбы? Бул Кудайды каратып туруп калп айтып атат. Биз Астанадан жолукканбыз. Мен буга чейин айтпай келгем. Кимге жолукканда ага зыяны тийип калабы деп айтпай келгем. Эми өзү айтыптыр. Ошону мен оңдоп түздөп коеюн айтканын. Менин Каса Италияда кафейнада чок отуруп, бирок кармалбай калганымдын бирден бир себеби, мен ошол учурда түрмөдөн чыкканыма бир гана ай болгон. Ошондон бир жума мурун барып, Эмил Жайчиев алгач мени 15 октябрга Москвага чакырган. Бирок 15 октябрда Куршапта Кемпир-Абадтын жээгинде чогулуш болгон. Билесиңер баарыңар. Ошол чогулушка бара турганын себебинен 15 октябрда барбай калып, мага 23 октябрь эртең мененкиге Алматыдан Астанага билет алып берген. Астанадан жолугалы деп. Эч кимге айтпа деген сөз болгон. Ошон үчүн мен эч кимге айтпай чыккам. Анан, урматтуу мекендештер, менин кармалбай калганымдын бирден бир себеби ошол. Билетти өздөрү алып берген. Эмил Жайчиев өзү алып берген билетти. Ошого учам, Алматыдагы рейске жетишем деп түнү менен 22 күнү түнү менен чыгып, мен кармалбай калгам. Кемпир-Абадчылардын кармалып үйүндө тинтүү жүрүп баштаганын мен Алматыдагы аэропорттон Wi-Fi'ды күйгүзүп, адвокаттардын бири, мамлекетибизде өлкөбүздө аттын кашкасындай таанымал адвокаттарыбыздын бири мага чалыптыр. Мен ага байланышка чыксам, баарынын үйүндө тинтүү жүрүп атат. Келбе деди. Ал учурда эч кимиси 48 саатка камала элек болчу. Макул деп, мен Эмил Жайчиев алып берген билет боюнча Алматыдан Астанага учуп бардым. Тозуп алды. Жайчиев тозуп алды. Ресторанга бардык, тамак жедик. Ошол жерден айтты. Жалал-Абадта Кемпир-Абадка берилишине каршы аябай катуу нааразылык болуп атат. Кемпир-Абадчыларды камады. Эми сен Кыргызстанга барбай эле кой, Москвага учалы деди. Макул деп Москвага учуп бардык. Москвага учуп барып, ошол күнү Эмил Жайчиевдин офисине түнөдүм. Эртеси күнү Эмил Жайчиев айткан, Илгиз Шаменов, Манасчы, Дөөлөт болуп баарыбыз жолуктук. Анан Жайчиевдин өзүнө өзү каршы көрсөтмө берген жерлерине токтолуп коеюн. Ал айтып атат. Тилекмат акча сураган деп. Эч кандай болгон эмес. Биз баарыбыз биргеликте 2022 жылдын 26 октябрында элдер Кемпир-Абадчылар камалганда элдин баары массалык нааразы болуп аткандан пайдаланып,
26 октябрда митинг уюштурабыз деп, бул чогуу чыгарган чечим болчу. Мен жалгыз чечкен эмесмин аны. Чогуу чыгарган чечим болчу. Ар ким ар кайсы датаны айтып отуп, ошого токтолгонбуз. Анан баарыбыз сүйлөдүк аяктан. Манасчы Дөөлөт Сыдыков да сүйлөдү. Эмил Жайчиев сүйлөдү. Шаменов сүйлөдү. Эң акырында мен сүйлөдүм. Баарыбыз баатыр болуп сүйлөдүк. Элди чакырдык митингке. Ал Ото аянтына 26-сында келип бергиле деп айттык. Баарыбыз айттык да. Туурабы? Аны баарыңар көргөнсүңөр Москвадан болгон кайрылууну баарыңар көргөнсүңөр. Баарыбыз элди митингке чакырганбыз. Анан Эмил Жайчиев айтып атат, элди салып берип коюп, Кыргызстанга барбай коеюн деген ою бар экен деп. Анан мен аны Москвадан Кыргызстанга узатып ийдим, өзүм аэропортко жеткиздим деп атат. Ошондо ал элге кошуп мени салып берип, өзү калып калган болуп атабы Москвада ошондо? Бул сөзү тууралуу. Анан $10.000 тууралуу айтып атат. Биринчи $10.000 деп постуна жазып чыккан экен, бирок азыр Супер ТВда 2-3 миллион жөнүндө сөз кылып атат. Ал жакта кандай сөз болгон? Ошол митингди уюштуруп атканда, ошол митингке келгендерди тамак ашын, суупусун ырасташ керек, бензинин, элди кармап туруш керек, таратпай деген маселе коюлган. Ошондо мен каражат берем деп Эмил Жайчиев өзү айткан. Каражат берем, бензинге дагы, элге дагы, тамак ашына дагы берем деп өзү $10.000, анан 500.000 сом бергени чын. Танбайм, аны алгам. Бирок мекендештер. Билетти кайра өзү Москва, Алмата деп билет алып берген. Москва, Алматага билет алып берген. Ошол элди митингке биз үндөп коюп, Кыргызстан менен Казакстандын чек арасына келип, мен күтүп турдум. Эл чогулабы, чогулбайбы деп. Себеби ошол жакта биз баарыбыз митингке чакырык кылгандардын баарын менен чогуу кеңешкенде, эл чогулбаса кирбе Кыргызстанга. Сени да камап коет деген сөз болгон. Кыргызстанга кирбе, кайра келе бер Москвага деген сөз болгон. Азыр айтып атат, Кыргызстанга барам деп алдап алып акчаны мен алданып калдым деп. Эч кандай андай эмес, Алматага өзү билет алып берип салган. Кирбей деп ошондо Манасчы Дөөлөт дагы мырза, дагы башкалар бар, Илгиз Шаменов, Жайчиев өзү дагы айткан, эл чогулбаса кирбей эле кой деп, кайра келе бер деген. Эл чогулган жок. Кайра мен Алматыдан Москвага учайын деп аэропортко баратсам, Эмил Жайчиев бул жакка да келбе, Илгиз менен Орозайымды кармап атышат деди. Москвага келбе деди. Мен ошол жерден билет алып Турцияга учуп кеттим. Турциядан дагы башка өлкөлөрдү кыдырып барып, аягы Грузияга бардым. Туура андан кийин дагы акча суратып, мени тааныштарым аркылуу акча суратып деген сөзү жалган. Урматтуу мекендештер, мен жакында баары колго түшөм. Мага азыр силердин башыңарды айлантып, жалган сүйлөп эч кандай кереги жок. Эмил Жайчиевдин чындыгы эмнеге мени азыр ийгиликтүү кармай албай, мени Дубайга алып келип, экстрадиция кылып кетүү операциясы ийгиликтүү ишке ашпай жатканына, азырынча ишке ашпай жаткан учурда чыгып атат. Эмнеге ушул учурда каралоолор күч алып атат мага? Айткылачы. Өзүңөр дагы суроолорго жооп издесеңер болот. Эми кандай суроолор бар, бергиле. Болгон мен айттым, мен болгондой. Анан айтып атат. Илгиз Шаменов менен Орозайымды Тилекмат каматкан деп. Азыр эле Супер ТВда берген интервьюсунда айтып атат. Мен милиция кызматкерлеринен уктум деп. Түшүнүп атасыңарбы сөздүн төркүнүн? Мен милиция кызматкерлеринен уктум деп атат. Бизди карматкан деп. Ошондо биз баарыбыз Москвадан чакырык кылдык. Мен кетип калдым, керек болсо мына Кудай карап турат. Мен сунуш кылгам, Москва берип коет, Грузияга кетип калалы деп.
Орозай менен Илгиз Шаменовго укпай коюшкан. Грузияга кетип калалы, булар берип коет деп айткан. Анан айтып атат, экөөнү карматып берген. Андан кийин канча жаран кармалды. Ага чейин Эмил Бекиев кармалды. Андан кийин Каныке Аранова кармалды, Турду Акматалиев кармалды, Майсалбек Бокоев кармалды, Москвадан баары. Ошонун баарын эмне мен карматып бердимби? Мен карматып бердимби ошонун баарын? Демек кармаганга мүмкүнчүлүгү бар экен да мен жок эле. Чогуу иштешип дейт. Дагы айтып атат, Тилекмат Кембирабадты сактап калам дегенде мен бергем $10,000. Ай кичине мындай Эмил мырза саясатчы эмес, бизнесте көп жүрөт, Жайчиев. Ушул сөздөргө көңүл бурбай, өзүнүн мойнуна өзү сыйрытмак салып алганын өзү түшүнбөй калды. Өзүнүн калпына өзү какап калганын өзү түшүнбөй калды. Эмне стыковка деген бар да бар берчи мындай. Бар кирпичке окшотуп мынтип тизип келсең эле кээ бир жерлери чыгып калат да оркоюпчу. Таку Советбеков тилекке каршы ошондой экен, мыйзам ошондой экен. Канат Исаев силердин иш боюнча камалуу дейт. Биздин кайсы иш боюнча камалыш керек? Кайсы биздин иш боюнча камалыш керек ала? Аны Эмил Жамгырчиевден сураш керек. Аяка кирип да кайсы саясатчыларга жолугуп, кайсы саясатчылардын ишенимине кирип, менин ишенимиме кирип, мени салып бергендей кылып, кайсы саясатчыларга жолугуп, мени байланыштырганга аракет кылып, может мүмкүн башка саясатчыларына башын айландырып, сөздөрүн жаздырып алып жүргөн болушу мүмкүн. Ушундай. Анан дагы бир нерсе токтолуп кетейин. Өткөндө да айткам, бирок дагы эле Ташиевке келген кат боюнча оюңуз кандай дейт. Азыр айтып берем. Ташиевке келген анонимдүү кат боюнчабы? Жанагы Эмил Жамгырчиев экөөбүздүн сүйлөшкөнүбүздү тартып алган, мен тартып алган видео тууралуу. Аны биз коомчулукка жарыялаган жокпуз. Аны өзү жарыялады актануу максатында. Акча шантаж кылып атат деп. Бул жалган. Мен ошо видеону тартардан бир күн мурун Имамидин Ташевдин каты дагы аудиосу да чыккан, массалык маалымат каражаттарына. Ал айтып атат. УКМК, улуттук коопсуздук кызматы мени барымтага алып жатып, Хаят мейманканасында, президентский люкста, андан кийин башка штаб-квартирада мени алып жатып, Тилекти Америкадан чыгарып, Кыргызстанга жакындатыш үчүн мени пайдаланышты деп жазып жатат. Ошол видеону көрүп, менин оюма кылт этип, баягы страховка деп коет го, страховка алдын ала. Мен да колго түшүп калсам келинчегим ошол мен ойлогом бияктан та башкача болуп кетет депчи. Ошол эгер мен ишенгем негизи Жамгырчиевке, бирок эгерде арты башкача болуп кетсе, ошол видео менен Эмилге жиберип мени таптырат келинчегим деген сөз болгон. Анан өткөндө полиция, Дубайдын полициясы мени почти бир жумага жакын камаган, бир суткага камаганда, келинчегим видеону Жамгырчиевке жибергенге мажбур болгон. Себеби мен байланышта болбой калгам, ошондон коркуп калган. Биякта суроо азыр актуалдуу болуп аткан суроону берди. Ташиевке келген кат боюнча оюңуз кандай деп. Мекендештер мындай да. Ташиев ошол ведомствоны жакшы башкардыбы, жаман башкардыбы тарых баасын берет. Туура, жакшы иштерин айткан адамдар арбын. Керек болсо оппозициялык көз караштагы адамдар дагы жакшы иштерин көп айтат. Бирок мен жакшы иштерин айткандар жетиштүү болгондугунан мен кемчиликтерин айтып келдим ушуга чейин. Кемчиликтерин айтып келдим. Ал эми кат боюнча көп айтып атат, бул спектакль өздөрү жазады, кандай болду депчи. Эми аны да убакыт көрсөтөт. Ким жазган? Бирок террористтерге,
ошондой мамлекетке, бүтүндөй мамлекетке ультиматум коюп аткандарга эч кандай мындай бир поблажка болбош керек да. Ультиматум кое албаш керек эч ким. Коюлган ультиматумга ошондой эле жооп берилиш керек. Ошондой эле жооп берилиш керек. Мейли башка террорист болобу, же ошондой бир өмүргө кол салабыз, коркунуч туудурабыз, бирөөлөрдүн өмүрүн кыябыз деп коркутуп, ошондой условияларды коюп аткандарга, ушундай ультиматум коюп аткандардын мындай тамырын кыркыш керек. Ушундай, урматтуу мекендештер, ал боюнча мен оюм ушундай. Эмилге кандайча паспортуңду алдырдың дейт. Эми бир номерде жашадык. Эшикке чыгат экенсиң, душка түшөт экенсиң. Анан кечке эле анын маңдайында отура бербейм да. Дубайды көрөйүн, кичине көчө жакты көрөйүн дейм. Ал самолеттон чарчадым деп эле жатып алды. Мен тияка чыгам, бияка чыгам. Көчө кыдырдым. Анан ал урдап кетет деп кайдан билдим? Мына ошол отелдин тегерегинде ары бери басып жүрдүм да. Анан барсеткам ошол номерде калган. Анан комнатага кирсем эле шашылыс чамаданы чогултуптур. Кой мен кеттим деп эле срочно кетиш керек болуп калды. Сага жолугат. Жолукчулар шашып эле кетип калды. Мен узатып чыкпай эле кой деди керек болсочу. Ушундай. Ак илет бирок сынбайт, Магди Аманалиев. Анан чындык билбейм, ошолорго мен ишенбей деле калдым. Ак илет сынбайт, анан чындык барбы же жокпу деген эле ой келди ужечи. Мен уже жеңилип бара турганыма, колго түшкөнүм, уже мен колго түштүм да. Көзүм жеткенден кийин чындык барбы жокпу, акыйкат барбы жокпу, ошону ойлонуп калдым. Эми Элима Осмонова, мен каяктан билдим аны? Каяктан билдим адамдар ушундай подлый болорун? Эмил жок дегенде мына бир тамчы адамдык сапаты болсо, ата-энемдин балдарынын көз жашын ойлосо, акырын мындай тартып туруп өзүнчөчү кулагыма шыбырап койсо болот эле да. Тилек, тике, мен кылтак илинип калгам. Сен паспортуңду урдап келиш, сени бияка тартыш, баары операция болчу. Ушундай деп бир эме кылса болот эле да. Акырын бир четин чыгарса болот эле да. Мени таптакыр эле кол бутумду байлап салып берип койбойчу. Ушундай сөздөрдү азыр көп менин өзүмдүн ушул тарапташтарым урушуп атат. Ошого эмне ишендиң, кантип ишендиң депчи. Ушундай сөздөрдү айтат экенде, мошенниктердин өзүнүн таланты болот экен, аны көрүп билип калбадыңар, башка мошенникти деле көрүп билип калдыңар да, талант деген болот экен. Эми бул айтыш оңой экен. Келбе, башпайник сура депчи, бардык эле жерде паспорт экен. Ушундай ишендирген сөздөрдү айтты магачы бирокчу. Садыр Жапаровдун баласы Лондондо окуйт. Максим Бакиев аны барымтага алып коюптур, ошонун контролунда экен, ошон үчүн анын айтканынан чыга албайт. Анан эмне үчүн Максим Бакиевдин диктовкасы менен Кыргызстан таланып, тонолоо бериш керек. Сабыр Жапаровдун баласы Азат Дубайдан товар ташыйт, Турциядан товар ташыйт, бирок
товарды алтынга бартер кылат экен, алтынды ит бекер эсептейт экен деп айтып атат. Бизнесмендердин баарын күч түзүмдөрү кыйнап бүттү, экинчи, үчүнчү айлампа менен акчасын алып атат, тажады, саясатчылар баарыбыз бириктик, бизнесмендер бириктик деп атат. Эгерде жакын арада саясатчылар камалып атса, демек алардын артында дагы Эмил Жамгырчиев турат да. Ошон үчүн урматтуу кыргыз бийлиги, силер жеңдиңер. Эми жеңгенде эмне, мен бир эле жаранмын да, бир эле артында же партиям жок, же миллионер эмесмин, ошол жаранды да ушунча эмеңерди колдонуп, баарын каралатып, жамандатып, анан мен азыр ойлоп атам, башка дагы кемпир абадчылар болобу, башка саясатчылар болобу дагы уланат, мындан ары да уланат болуш керек. Менден акча алган, анткен, минткен дегендер дагы уланат да. Жок, эфирди жанаттан бери айтып атсам, кайра кете аласыңбы, анан Америкага эмне деген суроо, ошондо эмне болду, ошондо колго түштүм деп атпаймынбы? Суроону бере бересиңер кайра. Эфирди көргүлө башынан. Колго түштүм, паспортуң жок, Дубай өзүңдүн эле мамлекетиңе салат экен. Башка мамлекеттин жараны болбосо мени кантип алып чыгып кетет, паспорту жок. Рахмат. Ринат мырза, рахмат. Бирок мен ишенем. Мен жеңилсем да силер ишенгиле, жеңилбегиле, сөзсүз түрдө силер эңсеп аткан, эгерде чын эле ошондой күндү эңсеп аткан болсоңор, ошондой күн келет. Ал мен жалгыз башым менен камалып кеткенден буга чейин эмне деген эрлер өткөн, шерлер өткөн, дүйнөнүн жарымын, жер планетасынын жарымын багындыргандар өткөн бул жашоодон. Дүйнөгө эч ким түркүк болуп калган эмес. Ошол себептен ал менен болгону буга чейин деле, ар дайым мындан кийин деле ошол ата энемди аяп, бала чакамдын көз жашын аяп, үй бүлөңдүн болбосо качан эле келип бермекмин да. Эми минтип колго түшүп калдым. Ушундай урматтуу мекендештер. Эми бир идеям бар. Колго түшпөштүн акыркы бир жол калды. Бир эле идеям бар. Ошону колдонуп көрөм, бирок көзүм жетпей атат ага делечи. Ага деле көзүм жетпей атат. Ошол себептен эфирди бүтүрө берели. Суроо жок болсо, баарыңардын ушуга чейин урматтуу мекендештер, өзүмдүн жана үй бүлөмдүн атынан баарыңарга ыраазычылык билдирем. Ушуга чейин колдогонуңарга, мени канчалаган ошол колго түшпөй калгандан баштап жалган, жала, каралоо, ошолордун баарына моюн сунбай келгениме силердин колдооңор себеп. Канчалаган каралоолор болду да. Ошондо да бир нерсени айтып кетейинчи. Менин жакын туугандарым, карындаштарым иш козголгон. Болор болбос тыйынды келинчегиме жөнөтүп койгон үчүн эч бир саясий ишке байланышы жок карындаштарым иш козголгон. Силер тилекти революция кылганга каржылап атасыңар деп. Ошондо $2,5 менен мен революция кылмак экенмин да. Ал эми Эмил Жайчиев $10,000 тилек митинг кылам дегенде, революция кылам дегенде $10,000 бердим деп өзү айтып атат. Өзү айтып атат. Кандай болот бул жагы? Ушундай мыйзам ушундай иштейби?
эч күнөөсү жок чырактай менин туугандарымды, кыздарды, чыканактай чырактай кыздарды сыздатып, соттон сотко сүйрөп ошондой болуп атат. Эми мен барам, туугандарымды кыйнабагыла, жайына койгула. Барыңарга ийгилик. Туугандар, мен кантип силерди ишендиришти билбейм. Жалгандан чындыкты, актан караны өзүңөр ажырата аласыңар. Мен айткан сөзүмдүн бардыгы чындык. Азыркы айткан сөзүмдүн. Ушундай урматтуу мекендештер. Ийгилик эми барыңарга. Негизи бүгүнкү эфирди таптакыр чыкпай эле коеюн дегем. Ошол Эмиль Жайчиев менен ошонун посту билдирүүлөр, интервьюсу жана Эмиль Жамгырчиевдин экөөбүздөн болгон окуя тууралуу менин өзүмдүн тарапташтарымдан тил уга берип койсун. Кечке эмнеге ишендиң деп. Эмнеге ишенгенин айтып бердим, кантип мени ишендиргенин айтып бердим. Ушундай, барыңарга ийгилик.